Адам адам менен адам. Адам адам үчүн табылгыс дары. Адам адамга дос, жолдош, бир тууган. Адам акылы менен адам. Адам эли менен, өрдөк көлү менен. Адам көзү жок жерде кеп кылба. Адам аласы ичинде, мал аласы тышында. Адам аласынан сөз аласы жаман. От чаласынан сөз чаласы жаман. Адам алсызы урушчаак. Адам аракты жутат, арак кийин адамды жутат. Адам ачтан өлбөйт, ардан өлөт. Адам ашка тойсо да, жашка тойбойт. Адам баласы тетиксиз сандык, сыртынан сынчы жаңылат. Адам болмок аста-аста, айбан болмок бир баста. Адам болор кишинин адам менен иши бар. Адам болбос кишинин адам менен неси бар? Адам болуу ураан, адамды билүү кымбат. Адам болуу арзан, адамды билүү кыйын. Адам да көктөмдө арыктайт. Адам даңк үчүн от менен сууга кирет. Адам жакшылыкты жерден таап албайт, адамдан үйрөнөт. Адам жаман эмес, анын кыялы жаман. Адам жаманы сопу, жыгач жаманы соку. Адам жолу улук. Адам жүргөн жол менен адам жүрөт. Адам жүрөгү менен күчтүү, жыгач тамыры менен күчтүү. Адам жүрүшүнөн кул болот, ат жүрүшүнөн пул болот. Адам кааласа таштан суу, такырдан гүл чыгарат. Адам карыган сайын бала. Адам катасыз болбойт, көлчүк бакасыз болбойт. Адам келсе таң аткандай, акмак келсе күн баткандай. Адам көңүлүнөн азат, тилинен жазат. Адам көптү көрбөй, акыл кирбейт. Адам көркү адеп. Адам көркү чүпүрөк, дарак көркү жалбырак. Адам кулагынан жаңылат, тулпар туягынан жаңылат. Адам курсагынан арыктабайт, кулагынан арыктайт. Адам маңдайга жазылгандан өтө албайт. Адам менен малдын айырмасы акылда. Адам ойго тойбойт, бөрү койго тойбойт. Адам ооруган жеринен колун албайт. Адам өзү ажалдуу болсо да, өлбөс нерселерди жасайт. Адам өзү карыса да, көөдөнү карабайт. Адам өзүнөн кийинкилерди көрүп картаят. Адам өзүнөн эмес, сөзүнөн байкалат. Адам өлбөсө айыл башы, соодагер өлбөсө кербен башы. Адам өлмөйүнчө ырыскысы түгөнбөйт. Адам өлсө даңк калат, ат өлсө териси калат. Адам сөзгө байланат, айбан чөпкө байланат. Адам сөзүнөн сынат, уй мүйүзүнөн сынат. Адам сүйлөшкөнчө, жылкы кашынышканча. Адам темирден катуу, гүлдөн назик. Адам тилинен табат. Адам тирүүлүгү бейиш, молдонун тирүүлүгү кейиш. Адам төрөлсө да, өлсө да койдун шору. Адам чакырса барбайм деген, аш чакырса калбайм деген. Адам ызаатка келет, айбан чөпкө келет. Адам эли менен, каз өрдөк көлү менен. Адам эмгеги менен даңктуу. Адам эмгек менен адам. Адамга адам кымбат. Адамга конгон касиет качпайт, бирок издеген киши таппайт. Адамга көрбөгөндүн баары кызык. Адамга кылган жакшылык айда тийген ай эмес, күндө тийген күн эмес. Адамга мал табылышы оңой, адамга адам табылышы кыйын. Адамга таандык мыкты дөөлөт, достук. Адамга өлүм ак. Адамга тубаса акыл бүтпөйт, эмгек менен заман жасайт. Адамга чычалак жарашпайт, атка жаталак жарашпайт. Адамга эки нерсе тиректейге: Бири тил, бири дилиң жүрөктөгү. Адамдагы эң сонун нерсе – акыл менен билим. Адамдан айла качып кутулбайт. Адамдан улуу ат жок, нандан улуу аш жок. Адамды сөзүнөн тааныйт. Адамды акылынан, даракты жалбырагынан байка. Адамды алыстан тааныш кыйын. Адамды бузган – байлык менен бийлик. Адамды кийиминен тааныбайт, ишинен тааныйт. Адамды көзүнөн түшүнбөй, сөзүнөн түшүн. Адамды үмүт жашатат, кайгы какшатат. Адамды шайтан азгырат, артык дөөлөт мас кылат, тумшугу таштай катаарда тууган менен кас кылат. Адамды шорго салган да, өлтүргөн да тил. Адамдын адамгерчилиги ачуусу келгенде билинет. Адамдын акысын жер жебейт. Адамдын аласы жаман, айбандын куласы жаман. Адамдын ардуусу тырышчаак болот. Адамдын башкы милдети – ыймандуулук. Адамдын бетин бөрү жебейт. Адамдын бири тентек, бири жөнтөк, бири эпчил, бири кекчил. Адамдын даңкын чыгарган да тил, тарпын чыгарган да тил. Адамдын жалаңкычы да адам. Адамдын жаман жакшысы туулгандан эмес, көргөн тарбиясынан. Адамдын жылдыздуусун айбан да билет. Адамдын ийгилиги эмес, акылына карап баа берет. Адамдын иши – жемиштин мөмөсү. Адамдын ким экенин билгиң келсе, кебин шашпай тыңшап көр. Адамдын көзү өлгөндө топуракка коет. Адамдын көркү адилеттүүлүктө, жигиттин көркү адептүүлүктө. Адамдын көркү – акыл. Адамдын көркү бөз, көңүлү эки ооз сөз. Адамдын көркү баш болот, кабактын көркү каш болот. Адамдын кыйноосу санаа, өлүмү оору. Адамдын өзү карыса да, сөзү карыбайт. Адамдын өзүнө баа бербе, акылына баа бер. Адамдын пейили тойбой, карды тойбойт. Адамдын түсүн айтпай, ишин айт. Адамдын эмгектен улуу тиреги жок. Адамды сөз бузат, тоо ташты сел бузат.